Саламатсыздар, урматту телегөрүүчүлөр. Биз жайыттарды башкаруу жана пайдаланууну жакшыртуу долбоорунун алкагында айыл чарба тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министрлигинин алдындагы айыл чарба багытында долбоорлорду ишке ашыруу бөлүмүнүн директору Майрамбек Абдыкарович Таиров менен маек курмакчыбыз. Саламатсызбы? Саламатсыз. Майрамбек Абдыкарович, айтсаңыз, маекте биз биринчи суроодон башталсак, менин алгачкы суроом, жайыттарды башкаруу жана пайдалануу боюнча кандай мыйзамдар бар? Биринчиден ушундай берүүдө уюштурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Азыр жер жерлерде жайытты башкаруу жана пайдалануу боюнча көптөгөн маселелер бар. Бул Кыргызстанда негизги мыйзам жайыттар жөнүндө, бул 2009 жылы 26 январда кабыл алынган жайыттар жөнүндө мыйзам бар. Ушул жайыттарды башкаруу жана пайдалануу боюнча бүт маселелерди негизинен ушул мыйзам ичине камтыйт. Бул мыйзам Кыргыз Республикасынын конституциясы негизинде жазылган. Анткени Кыргыз Республикасынын конституциясында атайын берене бар, жайыттар бул Кыргыз Республикасынын менчигинде турат деп. Мындан сырткары жайытка тиешелүү салык кодексинде атайын беренелер бар, административдик кодексте атайын беренелер бар, граждандык кодексте беренелери бар, бюджеттик кодексте бар, жер жөнүндө кодекстер бар. Мына ушул негизинен ушул мыйзамдар бүгүнкү күндө Кыргызстандагы жайыттарды кантип башкаруу жана пайдалануу боюнча бүт эрежелерди аныктап тактап турат. Андан сырткары Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн атайын токтомдору бар. Ушул жайыттар жөнүндө мыйзамды ишке ашыруу боюнча ошондой эле биздин министрликтин жана жайыт департаментинин атайын ички документтери, буйруктары бар. Ушул документтердин негизинде Кыргызстанда жайыттар башкарылат жана пайдаланылат. Негизги мыйзам бул жайыттар жөнүндө мыйзам. Айтсаңыз, жайыт колдонуучулардын коомдору жана алардын аткаруучу органдары, бул жайыт комитеттери кандай мыйзам негизинде уюшкан жана кантип иш алып барышат? 2009 жылдын январында кабыл алынган мыйзамга жана ошол мыйзамды ишке ашыруу боюнча атайын өкмөттүн токтомдорунун негизинде биздин жайыттарды башкаруу жана пайдалануу укугу бул негизинен жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына, башка айтканда жергиликтүү кеңештерге жана айыл өкмөттөрүнө берилген. Ошол эле мыйзамда жергиликтүү өз алдынча органдары өзүнүн ыйгарымдуу укугун ошол ар бир айылдык аймактын деңгээлинде түзүлгөн жайыт пайдалануучулар бирикмесине бергенге укугу бар деп жазылган. Ошондуктан бүгүнкү күндө Кыргызстан боюнча 454 айылдык аймакта 454 ушул жайыт пайдалануучулардын бирикмелери уюшулган. Алар ушул аталган мыйзамдын негизинде жана өздөрүнүн уставынын негизинде ошондой эле жергиликтүү кеңештин атайын чечимдери менен анан кээ бир айыл өкмөттөрү менен жайыт комитеттеринин ортосунда атайын келишимдер түзүлгөн. Ушул мыйзамдык ченемдик актылардын негизинде алар өз иштерин жүргүзүшөт. Жайыттар боюнча мыйзамга ылайык жайлоо жайыттар атайын план негизинде колдонулушу керек да. Ушул норма аткарылып жатабы? Мыйзамда жана өкмөттүн токтомдорунда ошол мамлекеттин менчегинде турган жайыттарды кантип пайдалануу боюнча атайын эрежелер иштелип чыккан. Ушул жайыттар жөнүндө мыйзамында атайын беренелер бар. Ал жерде жайыт комитеттери ошол жайыт пайдалануучулар менен биргеликте, айыл өкмөтү менен биргеликте жана айыл өкмөтүнүн макулдугу менен, жалпы элдин макулдугу менен ушул жайыттарды башкаруу жана пайдалануу боюнча 5 жылдык план түзөт. 5 жылдык пландын негизинде жыл сайын жылдык план түзөт да. Бул пландарга эмнелер кирет? Ал планга негизинен ошол жайыттарга байланыштуу негизги көйгөйлөр аныкталат, негизги маселелер аныкталат жана алардын чечүү жолдору аныкталат. Ал жерде ошол айылдык аймакта, айылдарда канча мал бар, малдын түрү кандай, канча жайытыбыз бар, канчасын пайдаланабыз, андан кийин малдарыбыз кайсы мезгилде кайсы жайытка чыгыш керек, жакынкы жайытка, алыскы жайытка, же азыркы мезгилде ошо күзгү, жазгы, кышкы деп айтат, качан чыгыш керек, канча күн жүрүш керек, бир гектар жерге канча мал жайылыш керек, ошолордун баардыгы
анан кандай инфраструктураны жакшыртабыз, кандай ветеринардык инфраструктураларды жакшыртабыз, кайсы жайыттарга быйыл урук себебибиз, ушундай маселелердин баарын план ичине камтыйт. Жана бул пландар ошол жайыт пайдаланучулардын жалпы чогулушунда каралгандан кийин бул ушул жайыт департаментинин тарабынан жактырылып, андан кийин жергиликтүү кеңештер тарабынан бекитилет дагы. Ошол күндөн баштап бул пландар өз күчүнө кирет. Эми сиздин берген сурооңузга жооп катары, азыркы учурда бардык жайыт комитеттери менен долбоорлор иштеп атат, жайыт департаменти иштеп атат, айыл чарба министрлигинин райондук башкармалыктары иштеп атат, АРС иштеп атат. Ошондуктан азыр дээрлик бардык жайыт комитеттеринин 5 жылдык жана 1 жылдык пландары бар, алар бекитилип жатат. Жана бул багытта көзөмөл жакшы. Айтсаңыз, жайыттарды колдонуу боюнча мыйзамдын аткарылышын ким көзөмөлдөш керек? Жайыттар боюнча бул жерде атайын беренелер бар. Жана айтып кеттик, что бул мыйзамдын негизинде мамлекет өзүнүн жайыттарды башкаруу жана сатуу башка укугунан бөлөгүн жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына берген да. Ал органдар жайыт башкаруучу бирикмелерине, алардын аткаруучу органдары жайыт комитеттерине берген. Эми негизинен бул мыйзамды көзөмөлдөй турган өзү негизи жергиликтүү эл болуш керек. Алар дайыма ошол жайыт комитеттери менен чогуу иштеп, өздөрүнүн сунуштарын берип, пландарга өздөрүнүн приоритеттүү маселелерин киргизип, жана ошол жайыт комитеттеринен жыл сайын 1-2 жолу жыйындарда отчет сурап туруш керек да. Анан жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын атынан бул мыйзамды аткарылышын айыл өкмөтү көзөмөлдөйт. Анан жана башында айтып кеттик, жайыт пайдаланчулар бирикмесине укукту ошол жергиликтүү кеңеш берет айыл өкмөтү менен чогуу. Демек негизги ошол жайыттардын туура пайдаланышы, малдын туура жайылышы, аларды ошол жерде бекилген тартипте жайылышын айылдык кеңеш дагы сурап турат. Мамлекеттин атынан болсо бул ыйгарым укук айыл чарба министрлигинин алдындагы жайыттар департаментине жүктөлгөн. Жайыт бүгүнкү күндө ал жайыт мал чарба жана балык чарба департаменти дейт. Ошол мыйзамдын 14-чү беренесинде көрсөтүлгөн кандай укуктары бар деп. Андан сырткары айыл чарба министрлигинин атайын буйругу менен жер жерлерде мамлекеттик саясатты жайыттар боюнча айыл чарба министринин алдындагы райондук агрардык башкаруу башкармалыктары да жүргүзөт да. Негизги көзөмөл жүргүзө турган уюмдар ушулар. Жайыт маселеси боюнча сиздер көп иштерди аткарып атасыздар, кемчиликтер менен жакшы жактарын көп билесиздер. Ошол жайыттар боюнча мыйзамдарга кандай алымча кошумчаларды киргизиш керек деп ойлойсуз? Мал чарбасы өнүгүп атат, төрт түлүк мал өнүгүп атат, башы көбөйүп атат. Ошондуктан жайыт ресурсуна болгон кызыкчылык ар тараптан көп болуп атат да. Вот мыйзам кабыл алынып атканда активдүүлүк болгон эмес да. Акыркы мезгилде көпчүлүк жайыт комитеттер өзүнүн ордун таап, жакшы иштерди баштап, ошол жайыттарды бөлүштүрүүдө ролу өсө баштады. Андан кийин азыр кээ бир айыл өкмөттөрүнүн дагы мындай салык булактары деле аз да. Ошол көпчүлүгү жайыттан, жерден түшүп турат да. Анан жанагыдай жакшы жайыттар бар, орто жайыттар бар дегендей. Акыркы мезгилде ушул мыйзамыбыз аябай көп өзгөрүп атат да. Өтө көп өзгөрүүлөр, толуктоолор келип атат. Мындайча айтканда ушул жайытты башкаруу багытында бир стабилдүүлүк кичине болбой атат да. Анткени жайыт комитеттери жаңыдан гана бутуна туруп, ошол бир тартипте иштерин алып барып атканда улам улам эле мыйзамдарга, токтомдорго өзгөрүүлөр кирип тез-тез. Анан ошол бир аз жайыт комитеттери кыйналып калып атат да. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын бюджеттик кодексине да өзгөрүү кирип, жайыттан түшкөн акы бул жергиликтүү бюджет аркылуу болуп калды да. Мындайча айтканда жайыт комитеттери өзүнүн финансылык көз карандысын дээрлик жоготуп койду. Бирок биз азыр финансы министрлиги менен жайыт департаментинен чогуу бул багытта иштерди алып барып атабыз. Буюрса бул багытта да жылыштар болсо керек. Эми чындыгында бул мыйзамды түп тамырынан кайра карап чыгыш керек.
Бул жерде азыр мындай механизмдери жок да. Бир гана жайыт пайдаланчулар бирикмеси аркылуу гана башкарылат жана пайдаланылат деп жазылып калган да. Ал жерде жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары укугу бар бергенге деп жазылган. Бирок мыйзамды карап көрсөңүз, бир эле механизм көрсөтүлгөн да. Жайыт комитеттери аркылуу гана башкарылып калып атат да. Ошол учурда бир 300 гектар, 1000 гектар такыр эле жайыты жок айылдык аймактарда бар да. Ал жерде да жайыт комитеттер түзүлгөн. Ошондуктан бул жерде пилоттук негизде башка бир жолдорун да карап көрүшүбүз керек да. Мүмкүн кээ бир жерде айыл өкмөтү түз эле өзү башкарса пайдасы көбүрөөк болушу мүмкүн. Кээ бир жерде мүмкүн муниципалдык мекеме түзүп, же болбосо муниципалдык ишкана түзүп иштесе болот. Мүмкүн ошол айыл өкмөтүнүн эле штатына ошол жайыттар боюнча адистерди ишке алып, ошолор аркылуу. Бирок бир принципти сактоо керек да. Ошол жайыттарды бөлүштүрүүдө, жайыт билеттерин берүүдө ошол жергиликтүү калктын калың катмары катышыш керек да. Мына ушул багыттарда мыйзамды кайра карап чыгып, элге талкууга салып, бирок азыр бизге инвестициялар да ошол азыркы иштеп аткан мыйзамдардын негизинде келип жатат. Бул жагын да эске алышыбыз керек. Анан мыйзамда ошол уставка кире турган кээ бир жоболор да кирип кеткен. Ошондой нерселерден да бул мыйзамдарды кичине арылтыш керек. Мыйзамдын үстүнөн азыркы акыркы мына мыйзамдын кабыл алынганына быйыл 8 жылдай болот экен. Буну азыр биз бүгүнкү реалдуу турмушка карап туруп, жайыт комитеттеринин тажрыйбасына, айыл өкмөттөрдүн тажрыйбаларына таянып, алар менен кеңешип туруп, биздин жогорку кеңештин депутаттары менен кеңешип туруп, бир топ өзгөрүүлөрдү киргизсе болот да. Бүгүн күндүн талабы бул. Анткени азыр жайыттар жөнүндө мыйзамда эрежелер бир, бюджеттик кодекстерде бөлөк болуп, бир аз жер жерлерде азыр кыйынчылыктар. Маримек Абдыкарович, айтсаңыз, жайыттарды өнүктүрүү багытында кандай инвестициялар келип атат, анан кандай иш аракеттер жүргүзүлүп атат? Биздин Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн, жогорку кеңешинин, биздин министрликтин атайын приоритеттүү тапшырмаларына ылайык Кыргызстанга азыр ушул жайыттарды башкаруу жана пайдалануу боюнча бир топ долбоорлор иштеп атат. Азыркы күндө 3 чоң долбоор иштеп атат. Анын 2 долбоорун ушул эл аралык айыл чарбаны өнүктүрүү фонду аркылуу каржыланып атат. Дагы бир чоң проектибиз Дүйнөлүк банк аркылуу. Бул биринчи долбоорубуз, бул мал чарбасын жана рынокту өнүктүрүү 1 деп аталат. Экинчиси бул ошол аталышта 2, үчүнчүсү бул жайыттарды башкарууну жана мал чарбасын өнүктүрүүнү жакшыртуу деп долбоорлор иш жүзүнө ашып атат. Бул долбоорлор жалпысынан бир 80 миллион доллардын тегерегинде. Бул акча каражаттары негизинен жайыттардын инфраструктураларын жакшыртууга, ветеринардык кызматтарды жакшыртууга, үрөөн багытында ушул жакта азыр бизде 3 чоң долбоор иштеп атат. Сизге чоң рахмат маегиңиз үчүн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер жайыттарды башкаруу жана пайдаланууну жакшыртуу долбоорунун алкагында айыл чарба тамак аш өнөрү жайы жана мелиорация министрлигинин алдындагы айыл чарба багытында долбоорлорду ишке ашыруу бөлүмүнүн директору Майрамек Абдыкарович Таиров менен болгон маекке күбө болдуңуздар. Саламатта калыңыздар.